30 баш мондай красавица ургаачы козулар келатат. Ушул 30 башты бир алсаңыздар болду, арашан алган токтотосуздар дагы, бир багасыздар. Баардыгы. Болду, түшүндүм. Так, 30. Кулактары 20дан 22ге чейин. Короче, жанагы башында айттым го, кыскасы, бир алат болду, ушуну менен нормальный партия кылып, аз гана саз гана сапаттуу кылып бага берсе болот, туурабы? Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз Кара Балтада Улук мырзанын чарбасыга келдик. Дагы бир ирет чыгарылыш жасап беребиз. Мына, көрүп туруңуздар, Улук байке өзү. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы, тынчсызбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшы келип алдыңарбы? Корооңузга кайрадан келдик, Улук байке. Иштер жакшыбы? Сонун. Зор бакыр. Койдо берек бар, кудай кааласа, иншалла. Болду, машалла. Экөөбүз эми сатыла турган дагы бүгүн чыгарылышыңызды, койлорду көрсөтүп берели, э? Сөзсүз, мыкты партиялар чыгат. Бир жети сегиз жолу бөлүп чыгарабыз бүгүн дагы. Ошону тартуулап коелу элге. Кана, жүрүңүз эми. Баардыгы саны сапатка өтөлү. Кана, биринчи партияңыз, а? Биринчи партия бул. Мен көрсөткөнчө сиз айта бериң. Бул жерде төрт тиш, алты тиш койлор. Болду, биринчи, экинчи туут койлор экен, а? Биринчи, экинчи туут баардыгы. Пума жүрөт ичинде, пума. Пумадан почти качып калды. Бул жерден экөө точно тумардан качкан. Экөөсү, а? Калганы пумадан качып атат буюрса. Канча баш эле өзү? Общий 10 баш. 10 баш. Ошондо экөөсү тумардан качкан, а? Экөө тумардан качкан. Сиздер сатып алгычаңыздар, буюрса, калганы пумадан качып калат, а? Качып калат. Бул азыр 80% почти качып калды. Бирөө, экөө калды болуш керек болсо. Болду, бул койлордун видеолору бар буюрса. Бааларын канчадан коюп беребиз эле? Буларды баасы арзаныраак эле коюп атабыз негизи. Баасын 800 доллардан эле коюп атабыз. Сому канча болуп калат, 800? Сомго где-то бир Эсептеп жүгөрүңүзчү, калькуляторуңузду ачып туруп. Анан биздикилер айтат да, сом менен айтылгачы дейт го сразу. 75 000 сом болот экен да. А, болду, өтө зор баа. Мына, пумадан качып атат. Широкий линия. Кое бердик мунучу. Болду, Улук байкем, шартын уктуңуздар, а? 75 000 сомдон, 800 доллардан ушул койлорду коюп берип атат. Доллар менен соода кылуучулар доллар менен кылыңыздар. Ошондо 8000 доллар болуп калабы ушул жер? Общий 10 баш. Болду. 8000 долларга жетпейт бул жерчи. 800 доллардан коюп атпайсызбы? Да, 800 доллардан, ооба, 8000 доллар. Болду, 8000 доллар. Кана, ушул жерде 8000 долларга коюп атат, 10 баш койду, бир көрүңүздөр. Ичинде мондай сулуудун да сулуусу болот деген, мондай ичинде сулуу койлору да бар экен, а? Баары, главный, мыногу баарынын өңдөрү жакшы экен, партиянын. Буюрса, алып жакшы кой кылсаңыздар болот. Баардыгы жакшы. Тери токтотсоңуз. Буюрса, бир козусу деле актап коет кийинчи убагына барганда. Жакшы ургач. Пуманын азыр ургач козуларын да көрсөтөбүз. 5000 долларга чейинки козулар бар азыр короодо. Болду. Аягында көрсөтөбүз да? Аягында көрсөтөбүз. Болду. Айдай бериңиздер. Биринчи партия кетти. Улук байкеге Кара Балтада чалып сүйлөшө бересиздер. Мына, койлорду көрдүңүздөр. Жакшы койлор, бойлуу бойлуу, эттүү. О, мына экинчи партия. Битиң, битиң, битиң деп мына чыгып атат го. Булар чоң койлор экен. Моюнга алыш керек. Чоң, жиликтүү, өздөрү дагы сулуу. Мына, азыркы арашан кылып аткандар мондай, э? Куйруктары, разрездери менен кулактуу, жиликтүү, э? Беш баш кой. Улук айта бериңиз. Беш баш кой, булар тумардан качты. Буюрса, мына 10-15 күндүн ичинде төл берип баштайт алдычы. Мо үчү, экинчи турган бир 10 күндүн ичинде туйт буюрса. Боозбу? Боз, э. Баардыгы боз. Ушул бир 10-15 күндүн ичинде тууп баштайт да буюрса. Ушул биринчи төл берет. Ушу партиядан. Өйдөдөгү жашын жаткан койлордон экен, да? Ошолор, э, баардыгы ошолор. Так, тумардан качкан. Буюрса, боз, туурабы? Ооба. Мынабу туйт. Кудай кааласа, мына ушул бир 10-15 күндө туйт. Качпай калганы болсо, кайра кочкордон качырып бере бересиз же? Бир жок, бул гарантия, баардыгы качкан бул. Болду. Ооба. Канчадан коюп беребиз бааларын? Буларды болгон баасы 2000 доллардан эле коебуз. 2000 доллар. Ооба. Даяр боз койлор. Эми бул койлор чоң экени сиздерге да көрүнүп турат. Анан баягы колдоп кармалып турган кишиден чочубайт. Караңыздар эми. Баксаңыздар, ушундайларын албаңыздар. Бирөө келип көрсө дагы, а, чоң экен, жакшы экен. Тумардан боз бул. Мындай киши келсе, мындай чоң көрүнүп, жоош көрүнүп, баштарын көтөрүп турса жакшы да. Экинчи партия 2000 доллардан коюп. 2000 доллардан коюп бердик. Буюрса, мына 10 күндөн баштап 10-15 күндүн ичинде алды тууп баштайт. Алды. Айдай бериңиз, кире берсин. Экинчи партия кетти. Кыска нуска, сапаттуу партия экен. Буюрса, жаштарын да көрсөтүп беребиз. Могул жерде жаш койлор бар, көрүңүздөр. Мына токтулар эки тишпи, козу тишпи булар? Булар эки тиштер. Жаш токтулар экен. Буюрса, бул дагы бүркүттөн качып атат да, буюрса. А, баягы узун кулак коңкодонбу? Ошодон качып атат. Болду, жаш кочкордон. Так, канча баш? Эки? Бул жерде сегиз баш. Сегиз баш экен. А, жалаң жаштары. Жалаң эки тиштер, жаңы которду. Жаштар, жалаң жаш койлор, жалаң кызылдары. Көрдүңүздөр, жалаң коңколуу, кулактуу, бүркүттөн качкан токтулар. Муну дагы алышыңыздарды мен кеңеш беремин, анткени жаш нерсе баары бир жаш, төлүн аласыздар. Буюрса, жакшы кулактуу, коңколуу кочкордон качыптыр. Бир көрүңүздөр. А канчадан коюп бересиз бааларын? Буларды 1000 доллардан эле коюп беребиз, еще түшүрүп да беребиз, буюрса. 8000 доллар. Жол болуна. Сегиз баш. Түшүрөбүз. Сегиз башы 8000 доллар. Сиздерге көрүнүп турат, бойлору орто, кулактары орто, ортодон жогору. Мына, көрүнүп турат. Зато темный эмес, кулактары өтө кыска эмес. Кичине кочкордон кандай кооз туушун күтүшүңүздөр керек. Шоколад болот калганы. Кет дагы, токтулар, токтуларга айлана беребиз. Мына төртүнчү партиябыз. Канчанчы партиябыз, Улук аке? Төртүнчү партия, жети баш. Жети баш токту. Булар бойлуу токтулар экен. А че то бойлору бийик, бийик токтулар экен. Ооба, бойлору 88, могу бир экөө 90го чейин барып калат. Токтулар мыкты. Айта бериң эми. Буларды ошол могу распродажа эле коюп берип атабыз. Жети баш, а? Ооба, жети баш 60 000ден. 60 000 сомдон. Булар кочкордон качкан эмес, а? Бул кочкордон жок, кочкор жүрүп атат бирокчу. Кечинде аркы койлор менен бир площадкада жүрүп атат. Аркы койлорубуз качып бүттү. Будан ушу, возможно, бир үчөө, төртөө пумадан качып калат, буюрса. Ошондо пума жүрүп атат, а? Мында пума жүрүп атат, ооба. Болду. Так, анау кичине туягын чочутуп алып туруп. Ооба, мына арканкы туягынан эме болду, укол атылды, буюрса. Болду. Так, 60 000 сомдон коюп бере турган. 60 000 сомдон коюп бердик. Жети баштан. Болду, мына ушу Улук акеге чалып сүйлөшө бересиздер. Жети башты 60 000 сомдон койду. Кочкор бир бир жүрүп атыптыр, буларга эми гарантия жок дейт. Мыногу бүркүт менен кошулуп келе жаткан светло рыжая красоткалар келатат. А бүркүт өзү красавчик, коңколуу, кулактуу жаш кочкор. Баятан бери айтып аттым го, баягы үчүнчү партия беле бүркүт менен жүргөн? Ооба, үчүнчү партия ушул бүркүттөн качып калгандар да, буюрса. Так, мына бүркүт өзү. Бүркүт өзү. Беш токту. Булар дагы бүт видеолору бар, буюрса. Азыр мына бирөө, экөө, бирөө калды болуш керек азыр. А может, кечинде токтоду элечи. Бүт азыр камера койгонбуз, буюрса. Төртөөнүн видеосу бар туурабы? Бар, качканы бар. Бүркүт кочкоруңуз ушул? Бүркүт ушул. Болду. Кечегиде Казакстандан 30га келишти, бербедик ачыгы. Качырбай тосуңуздар. Тоскула бери. Кана, Улук аке, эми жакшы партияны жакшы деп эле айтайын. Сөзүнүн ачыгы, мыногу чистоталары аппак, светлая, баягы тандырга бышкан нандын бети агыш болгондой агыш, кулактары агыш, денеси саргымтыл болгон, мыногу бети сулуу токтулар экен, а? Баардыгы, буюрса, мыкты токтулар. Ушу партияңызга беш кеттим. Так, канчадан коюп бересиз бул? Баасын 2000 доллардан эле коюп бердик. 2000 доллардан, а? Баары эки тиш токтулар, а? Баардыгы эки тиш. Короче, эми тууй тургандар, биринчи жаңы качып аткандар. А мына партияны алыңыздар. Койлордун аурасы жакшы экен, симпатиясы, беттери аппак экен. Мондай беттери аппак, чистотасы жакшы, мондай токтулар экен. Бойлору коодо пешке кирбейт, бирок мен гигант деп айта албайм. Бир 70 проценттик кылып элестетиңиз, мына ортодон жогору койлор. 85тен жогору баардыгы. Параметрлери мына сиздерге дагы көрүндү. Ушул беш баш, бул канча, бешинчи партиябызбы? Бул бешинчи партиябыз. Бешинчи партияга лайкты басып ала бересиздер. Ушул партия мага жакты. Бүркүт менен кошулуп жүрүптүр, төртөө качыптыр. Бирөөсүн, может, уруп койгон болушу мүмкүн. Сиздер алганга чейин дагы урушу мүмкүн. Азыр аябай койлор күйлөп атат, айта албайсың. Азыр, может, күйлөй элек болсо, биз видеону тартып бүтүп, видео чыкканга чейин деле качып калышы мүмкүн. Ушул жактарын карайсыздар. Бул жагы эми буюрса кудайдан. Буюрса, гарантия менен качып качат да. Буюрса. Ооба. Кача элек болсо дагы кайра качырып аласыздар, кийинирээк болсо дагы. Буюрса, ушунда бүркүт ушул жерде болот. Болду, айдаңыздар анда. Бешинчи партия кете берсин. 30 баш моундай красавица ургаачы козулар келатат. Ушул 30 башты бир алсаңыздар болду, арашан алган токтотосуздар дагы, бир багасыздар. Сиздерге бир партия сонун кой болуп берет чоңойгондо. Кана, анда эмесе көрүңүздөр, Улук байке менен сиздерге эң акырында ушундай красавица ургачыларды тааныштырып берели. Эми ары басканда, бери басканда жакшылары бүт эле баары мындай көзүңүздөргө илешип атат, э. 30 баш. Улук аке, өзүңүз кеп кылың. Бул жерде тумардын козулары почти 90%ы. Анан пуманыкы бар. Элита козулар, буюрса, 6 айдан 7 айга чейинки козулар баардыгы. Болду, түшүндүм. Так, 30. Кулактары 20дан 22ге чейин. Короче, жанагы башында айттым го, кыскасы, бир алат болду, э. Ушуну менен нормальный партия кылып, аз гана саз гана сапаттуу кылып бага берсе болот, туурабы? Ооба. Машалла. Ана, сиздерге красавица ургаачы козулар, 30 баш. Булуну күткөндөр бар да, баасынычы кандай кылып беребиз ушул жакта? Баасы эми бирден кымбат, бирден 5000, 6000 долларга чейин болуп калат. Оптомго 2000ден кое берип беребиз. 5-10дон ала турган болсо, 1500ден 3000ге чейин кое берип беребиз. Короче, оптом алса, короче, 2000 доллардан кое бересиз, э? Ооба. Болду, ушуну 30 баш 60 000 доллар. Ооба. Болду, бир ушу келип соодалашып алсаңыздар дагы болот Бирок экен. бирден кымбат болот, ачыгын айтып коелу. Тандап алсабы? Ооба. Мен тандап алсам, кандай кыласың? Машалла, эми сага деле эл катары буюрса, ооба, иншалла. Эл алсын, элден кийин биз алайык, э. Жакшылары баягы тамашалашып айтып атам да. Эми мындай, ар кимге ар кандай жагат, жакшылардын ичинен да жакшысы чыга берет. Азыр мен мынау жакшы экен десем, ошону сурап башын ооруп кереги жок. Андайчы, жалпылап бир тоголоктоп алып караш керек. Бир тоголоктоп алганда, сиздердин чарбаңыздарга жарайбы, бир жакшы кочкорду алып туруп, кийинки жылга чейин шашпай, бир жакшы линиядагы кочкорду, өзү да жакшы кочкорду алып, ушуну азыр алып койсоңуздар, чоңойгондо жакшы койлор болсо. Эми 30 баш экен, мейли, 10 башын жакшы кочкоруңуздан качырып, кийинки жылы күздө сатыңыз. Жакшы кочкордон качкандан кийин жакшы баа болот. 20сын стартировка кылып калыңызчы, кийин кандай болот? Может, жакшы кочкордон качса, 10 башын сиздер ушу 30 баштын баасын чыгарып алаттырсыздар кийинки жылы жана расходторуңуздарды кошуп. Мейли, расходду кошпой, 10 башы менен, зато алынган бааны мынтип төгөрөктөп алыңыздар. Мисалга, моундай чыккандар азыр эми рынокто туруп атпайбы, бир 20-30 миң долларга чейин негизи бааланып атат чындыгындачы. Мисалы, мунуңуз дагы бир башкача экен да. Башкача. Артта жүрөт жана бир бою кичирээк козуну көрдүм. Мындай аралап аралап көрсөтө берейин, сиз айта бериңиз оюңуздучу. Жок, баардыгы эле бирдей. Эми тумардыкы, иншалла, ошол эң четки пуманыкы, жаңы элеки көргөзгөнүбүз. Булар баардыгы тумардыкы. Мына, мына, көрдүңүздөрбү, ушинтип эми чыга берет да. Жана мынуну көрсөттү, мына ушул сыңары эми мындай. Булар эми буюрса, дагы бир 5 ай күтүлүп калса, башкача баа болот да негизи. Мынау вообще жоон кой болот экен, э. Эми курука баардыгы мыкты да, өтө мыкты. Эми мындай, 7000, 8000 доллардан алам эмес, ушу 30 башты бир алып болду, арашамды 1-2 жыл токтоп турайын, болду, ушуну алайын, анан кочкор менен иш кылам дегендер болсо, көрүңүздөр. Мен сиздерге азыр мындай реалдуу кеңеш айттым. Мына 30ду мейли алыңыздар. Улук айеке жакшы айтты ушуларга бааны, ушул жерде эркекче зор айтты. 10уну сортировка кылып, жакшы кочкорудан качырып туруп, кийинки жылы күздө ушул убакта продажага коюп, кышка чейин сатып алыңыздар, болду. Ушул дээрлик бир 80-90% ушул кеткен вложенияңыздарды жабасыздар. 20 кой сиздерге 1,5 жылдан кийин буюрса, жакшы кочкор алып алган болсоңуздар. Андан кийин баягы кочкорду кымбат алган болсоңуздар, менин оюмча, азыркы баягы 50 000, 100 000 доллар ал бул деп атпайбы, 20 козунун акчасынан эгер чындап ошондой кочкор алсаңыздар, козуларын туудуруп, уже кочкорду актатасыздар, э. 20сынын козусунан баягы 150 000 долларга аласыздар балким. Кыскасы, бир карап көрүңүздөр, ушул партияны кызыгып көрүңүздөр. Улук акеге чалып, Кара Балтага келип көрүп, 30 башты, э, ары бери айдап, ичинде 4 айлыгы да бар экен, 8 айлыгы да бар, ушундай да эми, кыскасы. Бирок кийинки жылы 4 айдан 7 ай, азыр эмес, 7 айга кетип атат буюрса. Болду, бүтүрөлү анда, Улук аке, кете берсин булар. 30 башка бир чалып көрүңүздөр. Койлор боюнча акыркы партия, буюрса, беш баш. Акыркысын бир арзаныраак коюңчу. Ооба, мына, кудай кааласа, бул жерден экөө тумардыкы, анан калганы. Мына, экөө алдындагыбы? Мына, бери карап турган, мына, ак тумшук. Могул, э? Анан мына четкиси. Мына берки. Ооба. Болду. Булар токтубу, козубу, кандай болуп калат? Булар 7 ай, бирөөсү ошо 8 айга кетип атат. Козу да булар, тиш которо элек козулар. Жок, айтайын дегеним, эки тишпи же козу? Жок, козулар, козулар. Деп атпаймынбы? Ооба, козулар. Короче, 25тин козулары, э? Ооба. Болду, мына, так, 25тин козулары. Бирөөсү ак шыйрак экен, көрдүңүздөр. Может, ак шыйрак туулат, может, шыйрагы жок, жакшы тууп калышы мүмкүн. Эми баасына Буюрса. жараша карап көрөсүздөр. Кулак дагы жакшы, 21 ошодочу кулагы. Болду, так, баалары канча Булардыкы болот? 19-20. Бааларын мына 48 миңден тарс акция кылып салдык. Неме? Машалла. 530 долларданбы, ушундай болот? Ошондой эле болуп калат. 530 доллардан кетти. Улук аке, акыркы партиябы? Козу кочкорлор булар, машалла, акыркы партиялар. Болду, козу кочкорлоруңуздан дагы көрсөтүп кое берели, э? Ооба, кое бере эле. Ушу көрсөтпөй калсаңыз, именно көрсөтпөгөндү сурайт. Ошондой болуп калат да. Азыр эле эки, сен келгичекте эки баш сатылып кетти, общий 10 баш эле. Азыр бул жерде сегиз баш. Болду. Экөө Нарынга кетти жумгалга, буюрса. Жаш. Бирөө жумгалга, бирөө Нарынга кетти. Бирөө жумгал, бирөө Нарын. Бул жерде баардыгы мына экөөнөн башка бүт тумардыкы. Болду, мына. Кулактары дагы тумардыкы бул дагы. Болду. Болгону чакалай айыгып атат азыр, укол атылган баардыгы. Бир аз ошого кыйналып атышат да, чындыгында. Азыр айыгып атат ошо укол алгандыктан. Чакалай эми бул кайта турган нерсе. Ооба. Бул чакалайдан кой. Могу, мисалга, кулак 22 плюс моунда. Таза да. Уши расположение. Бул дагы өтө мыкты. 6 айлык козу. Баардыгы эле азыр акция кылып атабыз бул кочкорлордучу. Могу кичикейлерин 35 миңден, чоңдору 60 миңден берип салабыз. Короче, тандамай 60. Тандаган 60 миңден акция. Өйдөрөөк айдаңчы. Айда. Ары бери жайылсынчы кичине. Өйдөрөөк. Жок, алдыкыны берсең. Козу кочкорлор колго жакын болот да ушинтипчи. Баягы чыкпаган, айдалбай жүргөн малдар бири бирине кирип кептелип, мейли. Бир көзүңүздөргө илештиби, бир скриншот кылып Улук акеге таштасаңыз. Ошо узак чозсоң, алыстан болгондорго ошо сохранить эми этиш керек. Кочкордун башы, анан кулагы, анан куйругу жакшы көрүнүш керек да. Ана көзгө илештиби, туугандар, ушул жерден бөлүп берейин. Бүт куйруктары ачык. Машалла. Болду, эми кайтарың, шеф. Эми кайтарсаң? Эми көрүнөт. Жок, шашпай эле кайтарып кой. Короче, тандамай 60 000 сом. Мынакей. Болду, ана эми аркага түрдүрүп болсо дагы көрүңүздөр, э, ушул жерден өткөн. Мына, коңко деп баягы мынуну айттым, мына. Болду, Улук аке, бүттүбү бүгүнкү чыгарылыш? Бүгүнкү чыгарылыш бүттү, буюрса. Кудай кааласа, сандан сапатка өтүңүздөр. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Койдо береке бар, койго өтө бериңиздер. Эми азыр мөмөлүү даракка таш ыргытылат дегендей, койго ар кандай нерсе болуп атат, бирок койдо береке бар. Баарыңыздар сандан сапатка өтүңүздөр. Ассаламу алейкум. Болду, мына, Улук акеңкинен бүгүн чыгарылыш жасадык. Мен эмне айтам, бүгүн жакшы койлорду коюп берди. Айрыкча мына акырында коюлган жана 30 баш ургачы өтө кызыктуу тема болду. Ошого кызыксаңыздар, жакшы болот, буюрса, э. Кара Балтада, жолдун боюнда, Петропавловка айылынын башталышы, жолдун оң тарабы, тоо тарабы, келе бересиздер.